Кыргызстан кандай гана кооз, э? Кандай гана тарыхы бар, эч бир жерде жок. Кандай гана сонун өлкө, э? Могу таштардын бир өздөрүнүн айтайын деген ою бар да. Эми сени дагы качан көрөм? Жүрөгүмдүн толтосундасың. Тынчтыкта бол, жаратканга аманат. Апа! Аке! Баягы чет өлкөлүк өнөктөштөрүң каякта? Ташка кызыгып жүрбөдү беле? Эгер колуңан келсечи, тетиги капчыгайдагы, сайдагы таштарды да жүктөп кет. Канчалаган адамдардын тагдырын талкалап жатканымды билесиңби? Сен мени билбейт, көрбөйт деп ойлоп атасыңбы, я? Менин насаатчым ким эле? Бирок ушунча жыл ак эмгек менен иштеп, эмнеге жетиштиңиз? Айланайын, балам, токто! Апаке, мени да ушинтип ойготуп, жүзүмөн сүйсөңүз кана. Сенин балалыгың ушул таштын айланасында жашынмак ойноп өтпөдү беле? Силер айткан кооз, сыйкырдуу деген ташыга турбайбы, окту колот, жайнайт. Ооруп, минтип жүрсөң, оңбой каласың. Заманга жараша адамы абалга карата шарт өзгөрүлөт турбайбы? Ушул өлө элек жатып, көрүн камдап койгон болмок беле? Болот.